Инфодокс электрондук документ жүргүзүү тутумуна туташуу жолдомосу. Тутумга кошулуу үчүн төмөнкүлөр талап кылынат: Е-кызмат автоматташтырылган маалыматтык тутумуна жана Инфодокс электрондук документ жүргүзүү кошулуу мүмкүнчүлүгүн алуу зарыл. Е-кызмат автоматташтырылган маалыматтык тутумун жана Инфодокс электрондук документ жүргүзүү тутумуна мүмкүнчүлүгүн алуу үчүн төмөнкүлөр талап кылынат: коштомо кат, үч нускада толтурулган келишим, кардарлар бөлүмүнүн жооптуу кызматкерлеринин бирдиктүү формасы, электрондук кол тамга алуу боюнча аяктаган келишимдер, электрондук кол тамга жетекчилер, орун басарлар жана бөлүм башчылары үчүн алынат, дайындоо жөнүндө буйруктун көчүрмөсү, паспорттун көчүрмөсү, юридикалык жакты мамлекеттик каттоо, кайра каттоо жөнүндө күбөлүктүн көчүрмөсү. Коштоочу каттын мисалы. Керектүү бланктарды жана келишимди Инфоком мамлекеттик ишканасынын infocom.kg сайтынан көчүрүп алса болот. Керектүү документтердин көчүрүү шартын көрсөтүп берсек, ал үчүн Инфоком сайтына кирип, биздин долбоорлорду тандап, ичинен Е-кызмат автоматташтырылган маалыматтык тутумуна өтүп, биргеликтүү формасын жана келишимди көчүрүү зарыл. Андан соң биздин текшерүү борборуна өтүп, оң жагындагы юридикалык жакты тандагандан соң келишимди көчүрүп аласыз. Документтерди коштомо кат менен төмөнкү дарекке жөнөтүңүз: Бишкек шаары, Чохонов Валиханов көчөсү, 2.